Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу төрага! Баарыңыздарды орозо айы менен куттуктайм. Мына акыркы бир апта десем болобу, бир аптадан бери мына абдан көп кара пиарлар уюштурулуп атат, айрыкча менин үстүмдө. Ушуну мен сурайын деп аттым эле: ушуну кимдер уюштуруп атат? Ошол блогерлердин, журналисттердин артында кайсыл саясатчылар турат же бир эл аралык атайын бир кылмыштуу топ барбы? Мына адам баласы ооруганда лечение кылып келгенге акысы бар да, туурабы? Мен эмне, 15 күнгө лечение кылып келсем болбойбу? Ошону дагы ызы чуу кылдыңыздар, урматтуу фейктер. Экинчи, мына кечээден бери атазып митинг уюштурат экен деп атасыңар, урматтуу фейктер, фейктин артындагылар, эки жүздүү саясатчылар, аферисттер. Митингди ошо өзүңөр уюштурасыңар. Мен өмүр бою мамлекетчил болуп келгенмин. Мамлекеттин туусу үчүн, спорт үчүн кыргыз желегин кучактап, дүйнөлүк аренада ыйлаган баламмын. А силер болсо мага тескери кылып туруп митинг уюштурат деп атасыңар. Ошол тилегиңер таш капсын дагы, өзүңөр менен өзүңөр болгула. Бул экинчи маселе. Үчүнчү, мына мандат боюнча. Мандат бул адамды бейишке кирди же чыкты деген эмес го. Мандаты жок деле элдин арасында кызмат кылса болот. Эмне, атасы мандатын алдырды деп эле бир административдик соттун чечимин, Жогорку Сот чечим чыккан өзү Муртазалиевке, силер кара пиар кылып атасыңар. Ушуну ким кылып атат ушуларды жүз миңдеген блогерлер менен? Ошол мандатты 2 жылдан бери артымдан кууп жүрүп, башкы прокурор максатына жетти. Элдин аманатын, элдин ишенимин эртең кыяматта сураса аманатты, баш прокурор жооп берет эми ошого. Үчүнчү маселе, Матраимовго байланышы бар деп атасыңар. Урматтуу депутаттар, айланып кетейиндер. Урматтуу кыргыз элим, бул Матраимов менен байланышы жок кайсы саясатчы бар азыр? Мен кыргыз спортун көтөрүш үчүн Матраимовго чейин дагы өтө көп адамдар менен байланышкам. Кыргыз спортчуларына көп нерсе керек экен өкмөттөн сырткары. Эң чоң байланышы бар, мен жоон тизмени айтпай эле коеюн, бир эки китти айтып коеюн, майда балыктарды айтпай. Мына баш прокурор Зулушев, сиз өзүңүз кан досу болуп, уча тартып, туулган күнүңүздө Ырайым досумга чейин жебей тургула деп отурбадыңыз беле? Сиз, Зулушев, мына 3 жылдан бери отурасыз прокурор болуп. Көрбөй калдыңызбы? Эгер чоң кылмышкер болгон болсо ал киши, кечээ муфтиятты ачып атканда эле кармап албайсыз беле? Мына бизди, Жеңишбек Шермаматович экөөбүздү бу жерден алып кеттиңиз, прокурорлор кылмышты жаап атат дегенде. Эки прокурорду алып кетип, анан ошондой адамдарга күчүңүз жетпей калдыбы? Мына баш прокуратурада 700 000 долларды алып, казино ойноп отурат, сейфтен алып чыгып. Ошол үчүн да моралдык акыңыз жок болчу ошол жерде отурганга. Мына ишкерлердин баардыгына мыйзамсыз иш козголуп атат. Баш прокуратура президентти Ташиевди жаман көрсөтүп атасыз. Мына бүгүнкү күндө прокуратурада жылына 300дөгөн адам мыйзамсыз иш козголуп, Жогорку Соттон акталып атат. Мына 3 жылдан бери отурдуңуз, 900 адамдын тагдыры менен ойнодуңуз. Мына, урматтуу депутаттар, баш прокурор бир жылда бир келип отчет бериш керек мыйзам боюнча. Өзүнүн прокуратурасына эле журналисттерди чакырып, отчет берип койду. Тоготкон жок бизди. Кыргызстанда кыргыз эли Садыр Жапаровду шайлаган. Канча президент бар өзү? Садыр Жапаров президентпи же Зулушевпу? Ошол бизди мына жерден алып кеткен үчүн жооп бериш керек болчу. Анан кийинки маселе, мына эми бул баягы Матраимовго байланышы бар дегенден айтып атам да. Былыйып, аппак периште болуп сүлкүлдөп отуруштун кереги жок. Эгер байланышы барлар болсо, менин айыбым спортко жардам берген үчүн жардам берди деп айтып койгондугум. Ушул жерден дагы мына кечээ профессиональный бокс өткөрдүм, Камчыбек Ташиев да жардам берди, баары эле жардам берип атат, айтайын анда. Душум бузулуп калды эле, Азамат Арапбаев жардам берген. Мына министр Алымкадыр Сабирдиновичти камадыңыз, акталып министр болуп отурат. Канчалаган адамдар ыйлап атат азыр ушу баш прокуратуранын мыйзам иш козгогонунан. Мени ага буга байланышы бар деп эле ачык эле айтып коюш керек эле. Мына жерде депутаттык комиссиянын төрагасы болуп отуруп, мына парламенттин мээнетин. Баш прокуратура жаап отурду кылмышкерлерди. Профсоюздардын канча мафиянын куйругун тебеледик, ачылайын деп калды эле. Эгер мен кетсем, урматтуу депутаттар, мээнет четке кетпесин, аягына чыгарып коюңуздар. Мына эми бүт мафиянын башы ачылып калды эле. Кийинкиси, мына 2 жылдан бери издеп жүрүп, 25 жыл мурун Ошто стадиондо 77 метр жер беришти эле чемпион болуп келгенде. Ошону таап алыптыр, 25 жыл турат, кайра ала берсин. Ошону пиар кылып атышат. Кийинки, урматтуу кыргыз элим, мен дайым мамлекеттин саясатын колдоп, баардык мыйзамдарды колдоп келдим. Конституцияны колдодум, Кумтөрдү колдодум, бүт баарын колдодум, желекти колдодум, Кемпирабадты колдодум. Эмне үчүн? Силерге барганда айтасыңар, президентти колдо деп, Ташиевди колдо деп. Мына колдодум силер айтканды. Мына итогунда ушундай болуп атат. Бирок бүгүн орозодо мен силерден кечирим сурап коеюн. Өзүмдү төрөгөн апам, бир туугандарым: «Эй, бала, мынау казинону колдоо», — дегенине карабай, мен мамлекеттин экономикасы, президенттин саясаты, мамлекеттин өнүсү деп колдодум эле. Ошол казинону колдогонумду кечирип койгула, урматтуу кыргыз эли. Мен туура эмес кылып койгон экенмин. Мына жерге Акылбек Жапаров келип айтты, колдогула, 2 миллиард жылына түшүрөбүз деп. Кечээ карасам, 100 миллион түшпөптүр. Акылбек Жапаров 2 миллиард деп баарыбызды алдаган үчүн колдоп койдум. Мен өкүнүп атам казинону колдогон үчүн. Мен аркага тартам, кечирим сурайм орозодо. Ушул нерседе ушул жерде кылдым, ушул күнөөнү ушул жерден кайра тобо келтирип, кечирим сурап атам. Анан кийин, урматтуу төрага, эми болор болду. Мына Өмүрбек Бакиров менен Алимжан, Фархат Алимжановдон берекке караганда бүгүн 10-депутат кетип атат. Сиз келгенден бери 10-депутат кетип атабыз. Менден кийин токтойбу? Болду, бүттү. Кыргыз парламенти үчүн өзүмдү садака чаптым мен. Кыргыз парламенти сизден акча, бийлик сурабай атабыз. Биз эркиндик сурап атабыз, микрофондун эркиндигин сурап атабыз. Биз Жогорку соттун чечимин, Муртазалиевке административный чечим чыгарып койсо, ушул Кыргызстанда сот реформасы болуп атат деген деп ишенсек болобу? Ушул жерде Чыңгыз Айдарбекович менен Нуржигит Кадырбековго ыраазычылык билдирем. Мен дарыланып жатканда аябай каарлашты эле, акчалап. Ушул жерде сурадыңыздар, келиңиздер, парламент, урматтуу эл өкүлдөр, бири бирибизди колдобосок, бүгүнкү бизге түшкөн кезек кимиңде турат эртең? Урматтуу төрага, сиз өтө жакшы иштерди кылдыңыз буга чейин. Бирок парламент сизди төрага кылганда максат ушуларды коргосун, президент менен урматтуу Ташиевден ушуларды алдырбастан сактасын деп шайлашты го. Коргоп бербейсизби бизди? Ташиевке кириш үчүн Шакиевдин кезегинде турабыз, приемныйында. А мына сүйлөй берди эле, коркутуп койдум генералга айтып дейт. Эмне деген нерсе бул? Кылмыштуулук менен күрөшүлүп атат, мамлекетте өнүгүү болуп атат. Мен мына жерде депутат болуп келгенде бата берип атканда айтышкан: «Сен депутат катары жакшыларыбызды жакшы деп айт, жаман болсо аны да айт», — деген. Мен айтып атам. Мен ойлопмун, ушул жерде министрлерди, прокурорлорду, ошол жердеги мафияны айтып атсам, аларга жардам берип атыпмын деп ойлоппун. Көрбүсө, айтпаш керек турбайбы? Жөн эле сүлкүлдөп отуруп отуруп, кнопка басып эле кетиш керек турбайбы анда? Элдин эркиндиги, мамлекеттин эртеңи, улуттун эртеңи кайда калат анда? Муртазалиевке эмес мандатымды, о магистралда куруп аткан микрорайонуңарда бир балага берип койсоңор да макул, себеби ал да өзүңөр чечип атасыңар. Мен бул мандатты ошол элдин колдоосу менен, ушул жерде подкуп болбосун деп, президенттин буйругу менен утуп келдим эле. Тыйын тарат дейт. Тыйын тараткан болсом, ат жабам алдына кетмекмин. Өзүмдүн агитаторлорумдун обетин бере албай жүрдүм. Төлөкөндөгү 17 000 элимдин үмүтү сынып калбасын деп, Бишкектен койдум эле. Мына Көлдөн, Таластан, Нарындан келип колдоп отурушту штабта. Мына ушуну кечээ чыгарып атасыңар. Бул али чечим чыга элек эле го. Эмне үчүн алынды эле, алынды деп караладыңар? Адамга мүмкүнчүлүк бербейсиңерби? Ден соолук, мына бир балабызды 30 күн кармап отурдуңар, бүт баарын тартып алдыңар. Бул жетип атабы президент менен Ташиевке бул нерселер? Урматтуу төрага, мен өзүм өмүр бою үйрөткөн өнөрүмдү спорт залынан лапамды алып чыгып кеткенге мүмкүнчүлүк бербедиңер го. Биз элдин атынан ушул жерде болуп аткан кылмышкерлерди айтыш үчүн ушул жерде сүйлөп коюп атабыз. Аны жөн эле айтыш керек болчу. Муртазалиевке берерин алдың сен, мына профсоюз боюнча мафиянын куйругун тебелеп алдың, курортторду алгандын, прокурорго каяша сүйлөдүң, министрлерди сындадың. Мына жердеги. Кылынып аткан иштерди айтып коюп атасың деп айтсаңар, мен бошотуп берип кетмекмин. Ошон үчүн сөзүмдүн аягында, урматтуу төрага, урматтуу депутаттар. Бир мүнөт кошуп койгула. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, мына кичинекей кызыл корочка, бул бейишке кирген лицензия эмес. Бейишке Алла Таала киргизет. Эмне болуп атса, азыр Алладан болду. Мүмкүн, мени кээ бирки дамалар чалып айтат, сен дават кыл деп атышат окшойт депчи. Биздин өнөрүбүз бар, өнөр үйрөтө беребиз. Эгер кыргыз эли мени барктабаса, чет өлкөгө барып деле үйрөтө берем машыктырып. Бирок биз мына жерде парламенттин эркиндиги, бул парламент кандайдыр бир администрациянын нотариусу болуп калбаш керек да. Ким сүйлөсө эле алып кирип камай берген туура эмес. Эркиндик керек. Мен мамлекетчил катары мына жердеги митинг уюштурат экен, антет экен, мынтет экен дегендерге чекит коюп коеюн деп чыктым. Ошондук үчүн, урматтуу президент, сиз Москвада жолукканыңызда айттыңыз эле, мен бийликке барсам, жаныңда болосуң деп. Жаныңызда эмес, мына бир жылдан бери жазылып атам, приемго киргизчү элек. Эгер угуп аткан болсоңуз, президент менен Камчыбек Ташиевке кайрылат элем. Мени чакырып угуңуздар, бүгүн тегерегиңиздерге кимдер топтолгонун айтып берейин. Анан каалаган чечим чыгара бериңиздер. Кыргыз элинин акыркы үмүтү болгон болчу бул. Сүйлөй бериңиз, сүйлөй бериңиз. Акаевдин маалында УУДну бир апта Баяман палбандын балдары менен кайтардым, УУДу талкаланбасын деп. Бакиев бас кан төгүлгөндө Ошто улуттар окуяда кайтардык имараттарды. Ар дайым бир учурда дагы бир президентте министр же депутат болбодум. Мен ушул Садыр Жапаров менен Ташиев келди, эми элде эркиндик болот, патриоттук жашоо болот, бизге окшогон балдарды далын таптап иштетет деп үмүт менен ушул жака одномандатныйдан койдум. Мен бир партияга куланып алып келбестен, элдин колдоосу менен келдим. Бул бүгүн мейли, кетире бериңиздер, бирок убакыт келет, Алла Таала кайра алып келет, элим кайра көтөрөт. Мен буну чөгүү, бактысыздык эсептебейм. Бактылуулук элдин арасында эркин жүргөндө, элдин жүрөгүндө жүргөндө. Чыныгы сурак бул кечеги сурак эмес. Мына менин талапташтарымды, төрага, билесиз, 32 күн камап жатышты, урматтуу депутаттар. Мен 6 айдан бери эч кимге айтпай жүрөм, түндөлөрдө барып атам СНБга, билбей атышат. Ошолорду камап жатышты, баардыгын тилим менен тилимди басып келдим тишим менен. Бирок эч нерсе таппадык 6 айдан бери. Урматтуу баш прокурор, таппадыңыз го 6 айда, кетпейсизби эми отставкага? Сиз кеттиңиз, Матраимов менен байланышыңыз бар, артынан кетпесе, мен жигит эмесмин. Сиз бүгүн баш прокурор, иштегенге моралдык акыңыз жок, толуп кетти сиздики. Эл эртең жарылса, сиз күнөөлүү болосуз. Сиз баардыгын заблуждениеге алып кетип атасыз. Баш прокурор негизги мыйзамды көзөмөлдөш керек да. Анан мынтип туруп блогерлериңерди сааттан кечке мени каралатпастан, мен алардын алдында каралаган менен Алланын алдында таза балам. Кыргыздын желегин көтөрүп, патриотторду өстүрүп жүргөн балам. Аларыңар мага өтпөйт. Урматтуу кыргыз элим, мен апамды укпай, туугандарымды укпай, ошо казинону колдоп койгон, кечирим сурап, алдыңарда ак болдум. Мына кечиргиле орозодо. Ал эми жалпы, урматтуу парламент, мына 10-депутат токтогон болсо, мен садакага даярмын. Бирок парламенттин эркиндиги ар дайым сакталыш керек деп эсептейм. Рахмат. Рахмат.